Оштон Орусиянын ири шаарларына авиабилеттердин баасынын кымбаттаганы жаңы жылдан тарта байкалган. Ош Санкт-Петербург, Ош Москва, Ош Иркутск жана Ош Красноярск шаарларына билеттердин баасы 2 эсеге көтөрүлүп кеткен. Менин ушу Москвага ушу кызым жанына барайын деп алайын десем өтө эле кымбат болуп атат. А жаңы жылга чейин мен телевизордон уккамын 7000, 8000, 6000 деп. Ал эми азыр келип алайын десем өтө эле кымбат кызым. Эми мен үчүн кымбат да, мен деген пенсионермин. Учурда Санкт-Петербург каттамында эң төмөнкү баа 14000 сом, ал эми Ош Москва 13000 сомдун тегерегинде болуп жатат. Мунун себебин авиаагенттиктер жаңы жылдык эс алууга байланыштуу жүргүнчүлөрдүн санынын өскөнү жана айрым каттамдардын жүрбөй жаткандыгы менен түшүндүрүшөт. Ош Петер кымбат болуп кетти. Азыр бир эле компания авиатрафик компания үчүн атат. Минимальный тариф 14600 болуп атат. Болсом 16800дан болуп атат. Места жок, мына 7-чи январга тоже 14-чи январга тоже жок азыр места. 16700дан 21000ге бар. Рейстер азайып кетти. Эр Бишкек компания үчпөй атат, авиакомпания Кыргызстан отменили. Москвалар тоже кымбаттап кетти. Ближайший 12700, 13300дан сатып атабыз. Улмасованын кошумчалаганынча, жогорудагы каттамдарды жүргүзгөн авиатрафик компаниясы бааларды көтөргөн. Ошол себептен Орусиянын кээ бир шаарларына авиабилеттер кымбат болууда. Авиатрафик компаниясы болсо, баа жогорулады дегенде четке кагат. Алардын билдирүүсү боюнча жаңы жылга карата арзандатуу болгон. Эми кайра өзүнүн баасына коюлду. Оштогу авиаагенттиктердин билдирүүсүндө былтыр ушул кезде билеттердин баасы кыйла төмөн болчу. Буга Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кошулуусунун да таасири бар. Ну, как говорится, азыр, конечно, билеттердин несине таможенный союз влияет. Там потому что жолдо эмнелер кымбаттады. Элдердин потогу, конечно, көп болуп атат. Чыныр списке чыгып түшкөндөр кайра көп болуп, алар бияка келип, жаңылар чыгып кетип атпайбы? Поэтому тоже, наверное, потокко карайт да, поэтому билеттер кымбаттайт. Орусиянын жогорудагы шаарларына Бишкек аркылуу учуу бир аз арзаныраак, бирок которуп учууда дагы баалар мурдагыга салыштырмалуу өстү. Авиакомпаниялардын кошумчалаганынча, баалардын көтөрүлүшүнө күйүүчү майдын кымбаттаганы да таасирин тийгизүүдө. Тагыраагы күйүүчү майларга кошумча нарк салыгынын кошулгандыгы себеп. Асанбек Каракозиев, Назгүл Акунова, Азам Бузуреков, Антымак.